Бишкек Ошжолунун Жайыл районундагы Сосновка постунда саат 18:00 баштап оор жүк ташуучу чоң автоунаалардын өтүшүнө чектөө киргизилди. 20 мартка чейин кар көчкү коркунучуна байланыштуу Бишкек Ош унаа жолу саат 21:00 саат 6 чейин унаалардын бардык түрүнө жабылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги аба ырайына байланыштуу унаа жолдор көзөмөлдө экенин билдирди. Эскерте кетсек 13 мартта Чычкан капчык айындагы көчкүлүү булак тилкесине көлөмү 2,5 миллион куб метр көчкү түшүп жолду тороп калган. Жабыркагандар болгон эмес, ал эми 13-16 мартта Бишкек Ош жолунда түрдүү көлөмдөгү 5 кар көчкү катталган. 16 мартта кар көчкү тазаланып, Бишкек Ош магистрали ачылган. 19 марттан 22 мартка чейин туруксуз аба ырайына байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондорунда кар көчкү коркунучу болгондуктан, унаалардын ортосундагы 500 метр аралык кыймыл чектелиши зарыл экендигин аталган министрликтен кошумчалашты. Кыргызстандын өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Владимир Путинди Орусиянын президенти болуп шайланышы менен куттуктап телеграмма жолдоду. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматынан билдиришти. Өткөн президенттик шайлоолордогу сиздин ишенимдүү жеңишиңиз өзүңүзгө жана сиз тандаган ар тараптуу өнүгүүгө, ошондой эле Орусия мамлекетинин турмушунун бардык чөйрөлөрүн бекемдөөгө, Орусиянын эл аралык аренадагы позициясын чыңдоого, регионалдык жана глобалдык коопсуздукту камсыз кылууга карай багытка бүткүл элдик ишенимдин ачык айкын күбөсү болуп саналат. Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы достук жана стратегиялык өнөктөштүктүн жогорку деңгээлде экенин канаттануу менен баса белгилегим келет. Мындан ары дагы ушул нукта кызматташабыз деп ишенимдеп жазылат куттуктоодо. Мындан тышкары Жээнбеков Владимир Путинге бекем ден соолук, жоопкерчиликтүү ишине ийгилик жана орус элине бакуат турмуш каалады. Кыргызстан 1,1 триллион долларлык адал продукциянын рыногуна кирүүнү пландап жатат. Бул тууралуу экономика министри Артем Новиков билдирди. Министрдин айтымында эл аралык изилдөөчүлөрдүн маалыматына карай турган болсок, адал продукция менен кызматтардын рыногу 1,1 триллион долларды түзөт. Мисалы, Орусия аталган продукцияларды керектөө боюнча 6-чы орунда турса, Казакстандагы мындай азык түлүктөрдү аз эмес көлөмдө сатып алат. Ал эми Тажикстан адал стандартка төп келбеген эт продукцияларын импорттоодон такыр эле баш тартып койгон. Иранга адал стандартына төп келген 500 тонна кой этин жеткирүү келишими түзүлгөн. Учурда анын 56 тоннасы кетти. Өлкөдө жалпы 12 ишкананын сертификаттары бар, деди министр. Новиков белгилегендей, Кыргызстан адал стандарттарына туура келгидей кылып продукцияларга өз каалоо менен сертификат алуу боюнча пилоттук долбоордо ишке киргизүүгө даяр. Ал ошондой эле сертификаттоо иши менен атайын орган алектенерин кошумчалады. Бишкек шаардык кеңешинин депутаттары Борбор калаадагы көчөлөрдүн аталышын которууга 2028 жылга чейин тыюу салган мораторий кабыл алышты. Бул тууралуу аталган кеңештин маалымат кызматынан билдиришти. Мындай чечим кезектеги отурумда кабыл алынган. Калаадагы бардык көчөлөрдүн атын өзгөртүүгө тыюу салган документке Чүй проспектиси менен Шабдан Баатыр көчөсү киргизилген жок. Документте Чүй проспектисинин Ауэзовтон Курманжан датка көчөсүнө чейинки бөлүгүн Шабдан Баатыр, ал эми Шабдан Баатыр көчөсүнүн Чүй проспектисинен шаардын түштүгүнө чейин 7-апрель деп атоо сунушталган. Бул көчөлөрдүн аты мэрия сунуш киргизген маалда гана өзгөртүлөт. Азыр мындай чечим кабыл алынган жок деп айтылат шаардык кеңештин маалыматында. Документ талкуусуз кабыл алынган. Январь-февраль айларында социалдык багытка 9,2 млрд сом жумшалды. Бул тууралуу Каржы министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, бул былтыркы жылга салыштырмалуу 1,387 млн сомго көбүрөөк. Бөлүнгөн акча каражаттарынын ичинен социалдык коргоого жумшалган чыгашалардын үлүшү 28,2% түздү. Билим берүүгө сарпталган чыгашалар 13,8%, саламаттыкты сактоого жумшалган чыгашалардын үлүшү 9,5%, эс алууга, маданиятка жана динге сарпталган чыгашалардын үлүшү 2% түздү. Ал эми жалпы багыттагы мамлекеттик кызматка бөлүнгөн чыгашалар 24% болсо, турак жай коммуналдык чарбага жумшалган чыгымдардын үлүшү 3% түзгөн. Өкмөттүн таза жашоо долбоорунун негизинде 17 мартта мамлекеттик экотехинспекция ишембилик өткөрдү. Биринчи вице-премьер-министр Аскарбек Шадиев менен биргеликте мамлекеттик экотехинспекциянын директору Канатбек Муратбеков жана инспекциянын жалпы жамаатынын демилгесинде өткөн иш-чарада Бишкек шаарынын сейил бактары тазаланды. Ишембиликтин максаты шаардын тазалыгын сактап, санитардык абалын жакшыртып, ошондой эле жашылдандырууга багытталды. Ведомстванын басма сөз кызматынан кабарлашкандай, жаз мезгили аяктаганга чейин аталган иш-чара ар апта сайын жүргүзүлмөкчү. Ошондой эле алдыда келе жаткан туристтик сезонго карата демилгечилер тарабынан дагы өлкөнүн бардык аймактарында ушул сыяктуу иш-чараларды уюштуруу пландалууда.
Келе жаткан Нооруз майрамын утурлай бүгүн Ишеналы Арабаев атындагы университеттин көркөм маданият жана билим берүү факультетинин мугалимдери студенттерди куттукташты. Иш-чаранын жүрүшүндө атайын кыргыздын улуттук боз үйү тигилип, мал союлуп, очокко казан асылган. Андан тышкары таң атканча Нооруздун символу болгон сүмөлөк кайнатылып, бүгүн студенттерге таратылып берилди. Уюштуруучулар мындай маданий саамалык жыл сайын өткөрүлүп келерин айтып, мугалимдер менен студенттердин ортосундагы ынтымакты бекемдөөгө шарт түзөрүн кошумчалашат. Түндө студенттер менен мугалимдер бирге сүмөлөк биширишти. Түнкү саат 3 чейин отуруп алып, ырдап, бийлешип, оюндарды ойношуп, мына анан азыр эми биякта иш-чара дагы уланып атат да. Бул студенттер менен мугалимдердин ортосунда бир ынтымакты, ушу алдыга болгон келечекке бир ийгиликтерди каалайт, алдыга жылдырат экен да. Мына түндө сүмөлөк менен баардык тилек айтышты. Студенттер дагы келечекте бир кыргыз элине кызмат кылган адамдардан бололу, мугалимдер болсо сиз тилегиңерге жеткиле, ушул татынакай ушул ушул устаттарыңардан алган өнөр билимиңердин баарысы элге жеткирге деп бизге тилек айтып, жакшынакай бири бирибизге ынтымак тилеп, ыйман тилеп анан тарадык да. Бүгүн 19-мартта Бишкек шаарындагы Ак Кула ат майданында Нооруз майрамына карата көкпөрү боюнча республикалык мелдештин жарым финалдык беттештери орун алууда. Анда 4 команданын өз ара беттеш орун алып, ынтымак командасы алгачкы болуп финалга өттү. Жарым финалдын алгачкы беттешинде Таластын ынтымак менен Чүйдүн биримдик аюу командаларынын беттеш орун алды. Беттештин жыйынтыгында ынтымак командасы атаандашын 2-1 эсебинде жеңип алды. Бүгүн финалга дагы бир жолдомо ойнотулат, анда Оштун Достук жана Чүйдүн Арашан командалары кездешет. Бүгүн Ош шаарында сүмөлөк кайнатылып, Кадыр түн каадасы өткөрүлөт. Кала мэриясынан билдиришкендей, аны Ош технологиялык университети уюштурууда. Ал эми майрамдык салтанат 21 март күнү шаардын Борбордук аянтында саат 10:00 Нооруз 2018 театралдык оюн зоок концерттик чоң программа менен башталат. Маалыматта саат 11:30 кыргыз каганатынын 6-7 кылымдагы өнүккөн доорунун салттуу маданияты чагылдырылып, ыкчам боз ий тигүү сынагынын финалы болуп, жеңүүчүлөр сыйланары айтылат. Андан тышкары Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрында элдик кол өнөрчүлөрдүн сынак көргөзмөсү, жүрөгүмдө Кыргызстан кароо сынагынын жеңүүчүлөрүн сыйлоо болот. Ошондой эле искусство сүйүүчүлөрү Сай бою көчөсүндө байыркы Ош баалуулуктары сүрөт көргөзмөсүнө күбө боло алышат.